Ата Канат, согуш. Менин балалык кезим согуш жылдарына туш келбедиби? Боору ката элек балдар жер айдап, эгин экти. Балалык доорду сүрбөй калды. Ооба, турналардын эрте келиши ошол кездеги балдар үчүн бакыт тартуулагандай сезим калтырды. Класстын ичинде бутуна өтүк кийген 13-14 жаштардагы беш бала, беш мант кийген, чачтарын майдалап өргөн төрт кыз отурат. Класс ичи суук. Балдар анда санда колдорун үйлөп ысытып, эжейинен көзүн албай отурушат. Инкамал апайдын колунда указка, бир колунда китеп. Балдар да кээ кээде сууктан жөтөлүп коюшат. Сыртта суук, кыш ызгаары өкүм сүрүүдө. Батыштан согуштун ызгаары. Үшүгөн балдардын жүрөгүн жылытып, Инкамал апай алыскы Цейлон аралы жөнүндө сүйлөп жатат. Балдар, бүгүн мен силерге Индонезияга жакын жайланышкан Цейлон аралы жөнүндө айтып бермекчимин. Балдар, Цейлон аралы жөнүндө мурда уккан белеңер? Жок, эже. Анда эмесе мен силерге айтып берейин, балдар. Цейлон аралы укмуштуудай бир кооз өлкө экен, балдар. Ал жакта аябай күн ысык болот экен. Такыр кыш да болбойт экен, балдар. Ал жакта жаныбарларынан айта кетсем, маймылдары, пилдери, бегемот крокодилдери да бар экен. Ал жак өтө ысык экен, балдар. Цейлондо тамдын да, атүгүл терезенин да кереги жок турбайбы? Эки талдын башын ийиктирип алып жашай бер. Султанмурат. Ой, эже. Сага эмне болгон? Суроо сурасам укпайсың, өзүңчө эле элеңдеп ар жакты карайсың. Андан көрө саман алып келип мешке от жакчы. Тургула, балдар. Башкарма. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Отура бер. Башкарма. Жөн жай эле келдиңизби? Деги эмне болуп кетти? Жаман кабарыбыз жок, Инкамал апай. Балдар менен сүйлөшөр сөзүм бар эле. Эмесе келген жөнүм мындай. Мына сага Цейлон. Мектебиңер суук экен. Бирок менде самандан башка отун жок, балдар. Бул да болсо согуштун кесепети. Бирок согушка шылтай берсек, жоону ким жеңет? Быйыл 200 гектар күздүк эгин айдалмак. 200 гектар. Буга жумушчу күчтү кайдан алабыз? Ал эми жаздык эгин сепсек, элибиз ачка болот. Сеялкаларыбыз эски, ат жабдыктарыбыз жок. Ал эми аялдардан башка жумушчу күч да жок. Ошондуктан, балдар, мен силерден жардам сурап келдим. Ана, кимиңер кош айдагансыңар? Мен айылдан көрө айдап бергем. Мен да кош айдагам. Мен да кош. Мен да айдагам. Мен да кош айдагам. Анда Султанмурат, Анатай, силердин окууңар кандай? Алынча. Окуунун баркын мектепке келгенде билесиңер. Эгерде согуш болбогондо мен да окумакмын. Агай, сиз самолеттон секиргенсизби? Ооба, секиргенбиз. Корккон жоксузбу? Жок. Биз десант элек. Агай, десант деген эмне? Десант деген маанилүү ишти ыкчам аткаруучу отряд болуп саналат. Мына ар бириңердин атаңар фронтто жүрөт. Ошондуктан ар бириңер атаңарга өзүңөр гүл азыктай атайсыңар. Бир жылбы, эки жылбы аны көрө жатарбыз. Анда эмесе, Султанмурат, Анатай, Эркинбек, Эргеш, Кубаткул. Мына балдар, силер кош айдоону билет экенсиңер. Анда эмесе эртең жумушту баштайбыз. Ат сарайга келесиңер. Мен өзүмдүн сөзүмдү айттым окшойт, Иңтомал апай. Мейлиңиз. Анда эмесе саламатта калыңыздар. Саламатта барыңыз. Сабакты аягына келип калды, балдар. Балдар, эми силер бара берсеңер болот. Силерге аябай оор иш жүктөлдү, балдар. Бара бергиле. Дыйкан жерге терин себет да, түшүмүн көктөн тилейт. Мына ар бириңер төрттөн атты кошула даярдап жатасыңар. 5 бала 20 ат. Аксай десантын түзөбүз. Ал эми сен, Султанмурат, Аксай десантынын командири болосуң. Ушубу? Эмне үчүн, Султанмурат? Биз каалабасакчы? Эмне үчүн, Султанмурат? Эмне, ичиңер күч жатабы? Айтылбадыбы? Болду, Султанмурат командир. Токтоткула чуңарды, катар тургула. Аксай десанты дайындалат. Мына экөөңөрдүн атаңар согушта курман болду. Ал эми үчөөңөрдүн атаңар согушта жүрөт. Өлгөндөрдүн да, тирүүлөрдүн да алдында мына мен жооп берем. Ал эми сен, Султанмурат, балдардын алдында жооп бересиң. Дайым эле, Султанмурат, дайым эле, Султанмурат. Карачы, атың аксап баратат. Аксап? Бул октор сылтып, буту шишип кетиптир. Карачы. Баары кылма сен, аселен. Сен да эле болсоң чага кетесиң. Алар бана койгула. Уш болгон. Башкармага октору сылтып, буту шишип кетиптир деп айтасың. Сен айт. Сен командир болуп жүрбөйсүңбү? Катын экенсиң, э. Башыңа иш түшкөндө качтыңбы? Мен силерди сотко берем. Аттырып ташташ керек силерге окшогондорду. Коштун арттан ишенип тапшырса, кылганыңар ушулбу? Мылтыгым болсо, бирден тери атмак элем го. Кач деген биттин баласы, кач! Сабап салам. Качып берсең шырагың сынат белем. Жок дегенде качып койсоң, мен жеңилден түшпөйт белем. Атаң көрү согуш. Атаң келсе өчүңөр менден алсын. Аман эсен келсинчи. Ушул алакандай кагазга жүрөгүңдү ороп, сулуулугу караңгы түндөгү чырактай жарык чачып турган айылымдагы мы тамгага арнайм. Ак сай менен көк сайым, жер соорусу турбайбы, арзыдым дагы сага деп айтсам, ашыгым сөздү тыңдайбы. Султан, тоого барып келеличи? Макул, жүрү. Бер команда маршалдар, калбай тегиз чыгабыз. Миң миллион жол келсе да баарын тегиз чыгабыз. 1, 2, 3, биздерде күч. Ажеке, карачы, түлкү, түлкү. Карма, карма, ур, чап. Эй, сен ушундай түлкүнү колдон чыгарып, жок дегенде кос деп койбойсуңбу? Түлкүнү эмне кыласың? Атам согуш. Эмне кыласың дейт да, эмне кылат эле дейсиң. Нургазы кимдикине кылып, атама тумак тийип бере элек да. А сен турасың карап. Кой, сага эмне болду? Эчтеме. Ажеке, ажеке, сен ыйлабачы. Атам согуштан келсе, мен катын алайын деп жүрөм. Катын дейсиңби? Ооба. А көрсөң ишке жарап берсең? Кандай иш? Эч кимдин оозунан чыкпасын. Өлөйүн айтпайм, айтчы, кандай иш? Өлөйүн, бирок айтсаң. Мектептеги бир кызга кат алып барып беришим керек. Кайсы кызга берейин? Тааныйсың, тааныйсың, анан айтам. Ошол катты жанагы Мырзагүл деген кызга бересиң. Жакшы, ал кызды билем. Мен сулуумун деп, тим эле койкойт да чойкойт, биз менен сүйлөшкүсү да келбейт. Эмне кыйкырасың, ой? Макул, макул, кыйкырбайм. Экөөңөр семетеме ача келесиңерби? Ия, ошондойбу? Болду эми. Токтот муну. Эмне кыйкырса болбойбу? Кыйкыр, кыйкыра бер. Тетиги дөбөгө чыгып алып, бүт дүйнөгө жар сал. Эмнеси бар экен, жар салам. Мырзагүл, сүйөсүңбү мындан начин экен? Сүйөт экенсиң, кызарып кеттиң. Болду эми. Атам согушта жүрсө болушар жок деп сен мени урушасың, э? Карап тур, атам келсинчи анан сени. Сен коркпой эле кой, эч кимге айтпайм, апама да айтпайм. Катымды берип коем. Ошентип айтайын десе сен урасың. Атам, бирок атам тосуп чыкканда сен мени ала барасың, макулбу? Анан атам чабдарга мингизип алып, өзөнгө кармап чуркайбыз. Апамдар бизди тосуп чыгышсын. Макул, ажеке, ыйлабачы. Атам аман келсе болду. Экөөбүз чабдарды минип алып, алдынан чаап чыгабыз. Ажеке, сен мени көп кыйнаба. Эгер Мырзагүл катталып жообун берсе, анда үйгө келе жатканда кол оромпой тепкендей так секирип кел. Эгерде катталып жообун бербесе, үйгө келе жатканда колуңду чөнтөгүңө салып өңкүйүп кел. Макулбу? Макул, жарайт. Бирок аны катталбаганда неме деп болуп эч сыр бербейт. Байкамаксан болуп эле жүрөт го. Абайла, жыгыласың. Мен сени ооруп калдыбы десем? Мынакей. Ии, 100 арчы берише баштаган. Бергин, бергин дейм. Шашпагын, дос, көрөйүнчү кандай экен. Токтогун, шашпа. Сүйгөн берген 100 арчыны тартып ал деп кыйкыр. Бергин, келе, бергин дейм. Эмечи, тамашалашып койсо эле. Сөз бар балдарына. Бүгүн да суук кабар келди. Анатайдын атасы Сатаркулов фронтто окко учуптур. Шейит болгон. Жаш эмессиңер. Силер да баргыла. Батаа келген элге кызмат кылгыла. Анатайдын досу экениңерди эл билсин. Жүргүлө, баарыбыз бирге барабыз. Өкүрүп киргиле. Сабыр кыл досум, сабыр кыл. Сабыр кыл досум, сабыр кыл. Ажеке, кайгырба досум. Мына Эркинбек менен Кубаткулдун да аталары согушта каза болду. Менин атамдан да көптөн бери кат келбей калды. Согуш экен да. Эх, кантебиз. Сен кайгырба досум. Эгер жардам керек болсо, айт, Анатай. О, бир бормой, бир бормой. Кайрат кыл, балам. Бул дүйнө туруктуу эмес. Өзүңө бекем болгун, балам. Анатай, балам, кайрат кыл. Сен бекем болушуң керек. Эми сен үй бүлөңдү багышың керек, балам. Сабыр кыл, Анатай. Анатай, кааласаң 100 арчыны сага берейин, досум. Бул эмне дегениң, Султан? Кереги жок. 100 арчы сеники. Сен мени кечирип койчу. Атамды сагынып эле. Кайрат кыл, досум, кайрат кыл. Сабыр кыл, досум, сабыр кыл. Уулум, өзүңө бек болгун. Келчи, бир кучагыма салайын. Анатай, белимди бекем кармагын, балам. Чамдагыла Камар атанын тукумдары. Чыдагыла, чуу жаныбарларым, чуу, агалагыла, чуу жаныбарларым, чуу жаныбарларым. Карагылачы, эй, турналар учуп баратат. Карагылачы. Эй, жашаа турналар. Карагылачы. Караңгы түн. Үч бала төшөктөрдө ойлуу жатышат. Бир маалда уктап кетишет. Кобур-собур үн, добуш угулат. Султанмурат кокусунан чочуп ойгонсо, жанында уруулар. Жаныңды үмүт кылсаң, унчукпа. Достор, мунуңар бүттү эми силердин. Силердин аттарыңарды алып, баарын алып урдайбыз. Силерди бекерден жоопко тартылбасын деп байлап салдык, акмактар. Оозуңардан чуу деген үн чыкпасын. Силерди эми эч ким укпайт. Ачкыла. О, силерчи. Силер жөн жаксы. Могу тамагыңды тешип салам, түшүндүңбү? Азыр аттарын бошотуп тургула. Булар менен дагы көп эме кылабыз. Эй, балдар, амансыңарбы? Мен оозум бошоду. Кел, анатай, дагы дос бошотолу бири-бирибизди. Токтогула, коштун аттарын таштагыла, жайлап деп жайлапсыңар. Адамдарды эмне өтүрдүңөр? Чалдарды эмне өтүрдүңөр? Токтогула. Ата канат, согуш болбосо, боору кателек балдар окууларын улантып жүрө беришпейт беле. Аттиң, согуш. Баарына согуш, сен күнөөлүсүң. Кечиргиле мени, балдарым. Кабыргаңар ката электе кош кайдадым. Кечиргиле. Урайын дегенде эле оюм жок болчу. Кечиргиле. Султан, атам сосукканда мени ала барасыңбы? И, атама түлкүдөн тумак тиктирейин дебедим беле? Адамдар өмүр менен.